азыркы кетип аткан депутаттар булар кандай десем, уюшкан кылмыштуу топ түзүлгөн да. Парламенттин ичиндеби? Парламенттин ичинде, коомчулукта, укук коргоо органдарынын ичинен уюшулган кылмыштуу топ, жана ОПГ деп атпайбызбы? Ооба. ОПГ бул көчөдөгү эле криминалды ОПГ дебейт. ОПГ деп ар бир тармакта уюшулган кылмыштуу топту ОПГ деп коебуз да, бул орусчасы. Түшүндүм. Мана бул коомчулуктан жанакы 75 аксакалдын 5-өсүн алып кирип камады да, туурабы? Ооба. 5-өсүн кайсыл статья менен камады? Кылмыш иш козголду да. Кандай кылмыш иш козголду? Массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча иш козголуп, ошол 5-өө камалды, туурабы? Мана ошонун уландысы жогорку кеңеште дагы бар. Коомчулуктан жогорку кеңешке, укук коргоо органдарына чыгып атпайбы, туурабы? Уюшулган кылмыштуу топ түзүлгөн бул жерде. Ошол катты 75 адамдын катын алып келип түшүргөн. Булар мындай алдын ала уюштурулган, булар алдын ала сүйлөшүлгөн, бул даярдалган, мондай бир уюшулган кылмыштуу топ түзүлүп туруп, буну ишке ашырыш үчүн процесс башталган да. Бийликти алыш үчүнбү? Бийликти алыш үчүн болду. Мына ачык чыкпадыбы эми, ал менин сөзүм эмес, ачык эле айтылып атпайбы? Бул коомчулукта, укук коргоо органдарында канча адамдар камалды, жумуштан кетти. Бул уюшулган кылмыштуу топ түзүлгөн. Мына ошол депутаттардын ичинде дагы ошонго тиешеси барлар өздөрү эле моралдык жанакы жоопкерчилигини ойлоппу, же болбосо кандайдыр бир өзүнүн коркунучуданбы, же жагыныш үчүнбү, же жанакы дагы бир башка себептерден улам бул таштап кетип атат да.